Урматтуу жылкы сүйүүчүлөр, бүгүн бир жакшы ат сатууга чыгып калды, туугандар. Адрес Кызыл-Кыяда, туугандар. Баткен областы, Кызыл-Кыя шаарында болот, туугандар. Ээси келе албагандыгына байланыштуу ушул иним тартып чыгарып кое бер дегениге, ошол ээсинин айтымы боюнча тартып чыгарып коем, туугандар. Былтыры Жалал Абадтан алып келген экен. Азыр мына жазга 7 жаш экен, туугандар. Ат ушул азыр жазга 7 жаш экен. Улагы бар дейт, туугандар. Ошол бир жакшы линиядан келген ат. Линиясы жакшы деп айтты. Мынакей, туугандар. Бою, туугандар, ушул 1,60тын тегерегиндеги ат экен, туугандар. Баяман ушундай токтотуптур. Мына, туугандар. Ушул балдар минип, мына кабак каштары, туугандар. Буту, колу ушул көптөн бери баспай турат экен, туугандар. Мына туяктары да өсүп кетиптир. Мынакей, туугандар. Айдачы, аркада сооруларын тартайлы. Мына буту колуна жооп, жеп ичишине жооп дейт, туугандар. Келип, Кызыл-Кыяга келип көрүп, атты алсаңыздар болот, туугандар. Бир кое берчи ошол алысырактан. А. А, жаныбар. Мынакей, туугандар. Жашы ушул жазга 7 жаш экен, туугандар. Акчасыны 400 000 сом аз-маз кеми бар дейт, туугандар. Ээсинин номерин экранга калтырам. Ат Кызыл-Кыя шаарында болот, туугандар. Калтакта болот, туугандар. Келип көрүп алсаңыздар болот, туугандар. Ушундай токтотуптур, туугандар. Мына, туугандар, жашы 7 жаш экен, туугандар. Келип көрүп алсаңыздар болот. Данияр деген жигиттин номерин экранга калтырам, байланышсаңыздар болот. Мынакей ушул ат, туугандар.